Эми бул мыйзам боюнча айта турган болсок, бул ТЭ көптөн бери келаткан мыйзам эмеспи. Эми чынына келгенде бул жактын да эки палка двух концов деп коет го, ошол сыяктуу эле жакшы жагы дагы бар, бир аз кооптоно турган жагы дагы бар. Жакшы жагы эми көрүп атасыздар, акыркы учурларда көп эле эмес, биз эле эмес, өзгөчө эми саясатчылар деп деле айтсак болот, кайсыл бир учурларда баягы жатак алып эле болбогон кароолоону, болбогон бир айыптоону айыптап жамандаган көп эле көздөшөт да. Мисалы өзгөчө эми саясатчылар иммунитет болуп калган, буга мындай көп деле көңүл бурбай деле койсо болот да жалпысынан. А бирок абийирди мамлекетке келтире турган же дагы бир ушундай бир оорсундуу нерселерге Баткен окуясына деле эстеп койсо, ошо болсо ковид учурунда эстеп койсо, ошол маалыматтардын негизинде дүрбөлөң болуп эл кайра магазиндерге шуркап барып баягындай товарларды алган учурлар дагы кездешет да. Аларга караган андай учурларда наоборот керек экенсин, керек дейсиң да. Эми кооптонуу жагы бир эле, кооптонуу жагы бул менен колдонуп баягындай неугодныйларды же неудобныйларды ошол менен айыптап же жөн эле жатак алып туура эмес нерселер менен үстүнө баса калат деген бир кичине бир нюанс бар, риск бар. Эми ал эгерде туура белгилеп, туура багытын алып, туура эрежесин алып кетсек, анда туура эле кетип калып алганда кабыл алганга мүмкүнчүлүк болот да. Мен негизи каршымын, анткени бизде тилекке каршы баягы мыйзамдуулукту так жана дан алып бара элекпиз азыр бүгүнгө чейинчи. Ошол себептен конкреттүү түрдө мындай жоопко тартылып аткан адамдын мындай бирөөгө жакпай калса деле кичине мындай өзү жакка тартылып туруп тиги жактан тартып коюшу мүмкүн да, ошон үчүн каршымын. Бирок негизи мыйзамда так жана дан иштей турган болсо Кыргызстанда мен каршы болмок эмесмин да. Бирок бүгүнкү күнгө чейин биздин Кыргызстанда мыйзамдар так жана дан иштебейт, тилекке каршы. Негизи бизде сөз эркиндиги бар, конституцияда каралган. Ошол эле учурда кээ бир учурлар болуп калышы мүмкүн, жанагы кээ бирде майыптарды эме кылып калат, мазактап ушундай нерселерди көрүп калабыз, же болбосо бир улуттарды мазактап калышы мүмкүн, же болбосо баягы явный бир коллаждарды жасап аябай баягы эмесине тийип. Бизде негизи ошондой учурда биздин жарандык кодекс боюнча сотко кайрылат да адамдар өзүнүн абийирин сакташ үчүн баягындай доо арыздарды берет. Ошол эле учурларды негизи калтырып, ал ошол эле учурларды административдик жоопкерчиликке, штрафка тартып койсо оңойраак болот менин оюмда. Мен ошондой таризде карайм келгенде, ушул биздин комитетте караганыбызда мен карайм. Себеби андан аша чаап кетсек болбойт, себеби баардыгы өзүнүн оюн ачык жазганга укуктуу. Мен ойлоймун, бир жеринен баягы мен адвокат болуп иштегенмин да, себеби сотко кайрылып, сот 2 жыл карап, 3 жыл карап жанагындай доо арыздарды ушундай берет го. Андан көрө чын эле баягы явный баягындай ушундай болсо, клевета, оскорбление деп айтабыз го, тез арада карап койгонго бизде мүмкүнчүлүк пайда болот дагы. Бул бир чети, кээ бир жанагы диванный же болбосо боты деп коет го, бир аз ошондойлор этияттанып калат. Административдик баягы укук бузуучулук болсо ошол ботторду дагы издегенге возможность болот да, азыр издей албайт да сот, издебейт дагы аларды. Бир четинен пайда. Анан бирок аша чабыштын кереги жок, себеби сөз эркиндигинде конституциялык биздин нормаларга туура келе турган кылып туруп өткөрүш керек. Бул деген чектөө киргизилбейт биринчиден, экинчиден айыппул көбүрөөк салынып атпайбы? Ал туура нерсе. Ошого жараша мисалы бир адамдын аброюна шек келтирип сүйлөө, бул өзү негизи маданиятка жатпайт да. Экинчиден көбөйтүү, штрафты көбөйтүү бул туура деп эсептейм. Ошондо биздин эл буйруса тартипке келет деген ойдобуз. Ойлойм, бүгүнкү күндө система буга даяр эмес, анткени бул мыйзамды аткаруу үчүн өтө чоң биринчиден мындай чындыкпы же жала жалганбы аны аныктай турган орган болуш керек. Аныктагандан кийин мен ойлойм 100 000-200 000 бул өтө чоң акча, анткени мындай кээ бир учурларда сотко бергенде дагы андай штрафтар жок.
Анан бул бир гана сот чечиш керек. Бүгүнкү күнгө чейин деле эгерде бирөө мисалы мага там туура эмес айтты, бул жалган жалганды айтты деген нерсенин бардыгын сотко барып чечип атышат. Анан бир гана министрликте отурган именно ушул культура менен алек болгон министрлиги кантип ушул анда башы компьютерден чыкпаш керек, анда башка жумуштар калып кетет. Техникалык жактан да кандай аныкталат, кантип чыгарылат, ким кайрылат, ушул көптөгөн суроолор бар да. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө ал мыйзам иштебейт. Эми ал боюнча гурупташпы, интернетте ар ким өздөрүнүн ойлорун айтып, кээде баягы жаман сөздөр менен да айтып атпайбы? Мен ошого, конечно, каршымын. Ошол биздин жарандар өздөрүнүн маданиятын көрсөтө албагандыгын. А эми баягындай ал мыйзамды иштеткенде дагы караш керек да. Кээде өзүнүн пикирин билдирип койсо деле ошону дагы айтышы мүмкүн. Эми бул кандай айтып келгенде, бул жакта грань өтө тонкий да.